Мен өзүмдүн результатым менен бөлүшкүм келип атат. Менин атым Давлетова Жылдыз Болотбековна, төртүнчү даража, Gold IBA. Мен 2012-жылы ИПАРга келген себеби ден соолук деп келгем. Күн түн уктай калган кезимде, стресстен кийин келгем. Биринчи эле ичкен продукциям розовое масло менен цинкты эки упаковкадан ичкенде уйкум нормага келген, 8 сааттык уйкуга келгем. Стресс болгон адамдын жүрөгүндө нагрузка болуп, бул эки продукцияны ичкенден кийин Шахмуз менен Хушмайда, азыркы Супер Клинс, Го Дайджест ичип, давлениям бир көтөрүлүп, бир түшүп калганда, стресстен ушундай состояние болот экен да, жүрөк кыйналыпчы. Ушул эки продукцияны бир упаковкадан ичкенде эле давлениям нормага келген, 120/80 болуп. Ошондон бери давлениям эң сонун, ден соолугум эң сонун, тамак сиңирүү органдарым да жакшы иштечү эмес. Азыр ушул продукциялардын негизинде тамак сиңирүүм да аябай сонун. Андан тышкары, продукциядан тышкары косметикасын колдонуп, аябай сонун результат алдым. Өткөн жылы момундай сонун аппарат келди, РФ лифтинг. Бул аппаратты да колдонуп, абдан сонун результатка ээ болдум. Бул аппарат өзү жалгыз иштебейт, мындай гель менен чогуу иштелет. Аппарат жалгыз өзү иштебейт, бул гелдин жардамы менен иштелет. Булардан да аябай сонун результат көрүп атам. Күндөн күнгө жашарып атам деп айтсам, жаңылышпайм. Баарыңыздар ИПАРга келиңиздер.